Баңыз кандай болот азыр? Азыр президенттин тагдыры эмне болот? Азыр кандай болот вообще такыр? Уважаемые журналисты, дайте позвольте ему сесть. А вы сюда встаньте, пожалуйста. Все, все. Элди тынчытып койду бул эмелерди, болду. Тынч болду. Бүгүн өлкөдө кырдаалор, өзүңүздөр көрүп атасыздар. Эл чогулуп, мен алып барып туруп отургузабыз деп атат. Аны да көрдүңүздөр, отургузуп да чыкты. Өкмөт үйүнө, анан ак үйгө. Мен минтип каракчылык жол менен бийликти басып алганга каршымын. Министрликтерди дагы барып басып алгандар болду. Алардын бардыгын айттым. Кеткиле. Эгер да министр качып кеткен болсо, замы бар. Биринчи замы бар, экинчи замы бар. Стат секретарь деген бар, же руководитель аппарат бар, ошолор иштесин. Система иштеп туруш керек. Эгер да азыр барып басып алып бийликти тартып ала турган болсок, бизде стабилдүүлүктү орнота албайбыз. Мамлекетке. Менин суранычым, депутаттардан өтүнүчүм келип, легитимдүү жол менен, мыйзамдуу жол менен 61 депутаттын добушу керек, бекитип берсе автоматтык түрдө стабилдүүлүк орнойт мамлекетте. Аянтка чогулган элди дагы мен тарагыла десем тарабай атат. Биз бир жолу бүтүрүп кетебиз деп атат. Бүтүрүп кетиш үчүн 61 депутат келип ушул жерде чечимин кабыл алып бериш керек. Мейли каршы болсо каршы, макул десе макул деген чечимин кабыл алып бериш керек. Бирок азыр депутаттар ар кайсакта бөлүнүп, экиге бөлүнүп, үчкө бөлүнүп ушундай оюндарды кылып атат экен. Мен суранып кетет элем. Келиңиздер, мамлекеттин, элдин стабилдүүлүгү үчүн, мамлекетти сактап калыш үчүн, бүгүн түнү, эртең ушундай хаос болуп, бир биринен бийликти талашпаш үчүн депутаттар келип ушул жерге чечимин кабыл алып берсин. Бүт элдин баарына айттым, коркуп атат экен кээ бир депутаттар. Сабайт, антет минтет деп. Бир депутаттын чекесине черткен жок мына. Мен суранып айттым, тийбегиле келсин, наоборот, алып келгиле баарын деп. Биз каракчылык жол менен биз бийликти албашыбыз керек. Биз бийликти мыйзамдуу жол менен. Анткени бизде дүйнөлүк бизде дүйнөлүк коомчулук, дүйнөлүк коомчулуктагы кабыл алыш керек. Официалдуу бийлик деп, мыйзамдуу бийлик деп кабыл алыш керек. Мен ошол жол менен гана кетип атам да. Эгерде маган бийлик эле керек болуп ушу саясатта жүргөн мезгилдерде ошентте турган болсо, мен түп түз барып отуруп алып, азыр президенттин ордун ээлеп алып, ИО президент деп мен указ чыгарып иштеп баштайт элем да. Бирок мен ал жолго барбадым. Координациялык кеңеш боюнча, координациялык кеңеш деген бул мыйзамсыз орган. Баягы революция болгондо муну эки жолу көргөнбүз. Акаев качканда көргөнбүз. Андан кийин 2010 жылкы революцияда да көргөнбүз. Координациялык кеңешке мен дагы бардым. Баары менен, жарымы менен сүйлөштүм, баары менен. Анан ал жерде пикир келишпестиктер боло берет экен. Ар ким адиалды өзүнө тартат экен. Мен председатель болоюн деп талашкандар болуп атат. Жок, сен эмес, мен болосуң деп атат. Бул координациялык кеңештин жолу менен кетсек, анда биз мыйзамсыз жол менен кетебиз. Анда бизди дүйнөлүк коомчулук дагы кабыл албайт. Биринчиден башка мамлекеттер бизге туура эмес көз карашта карайт. Ошондуктан координациялык кеңеш деген болбойт. Анан мен ошо айтаар элем, координациялык кеңешке катышкандан көрө мына могу жерге келип, мына депутаттар кел атат, азыр көпчүлүгү айтып атышат, кворум болду, келип чогулуп азыр чечимди кабыл алабыз деп. Андан көрөкчө азыр ошо координациялык кеңеш түзүп алдык дегендер ушул жерге келсин, ушул жерде талкуулайлы да чечели. Азыр элдин баары интересуется, президент Сооронбай Жээнбеков тагдыры кандай болот, ал президент болуп калабы же кетеби, эмне болот деп. Эми мындай да, биз эки президентти кууган элбиз. Экөө тең мына качып жүрөм, билесиңер э. Биз эми үчүнчүсүн да кууп ийбейли. Бул менин жеке позициям. Болор иш болду, боосу канды дейт Кыргызстан. Анан сен ушундай кылдың, минттиң деп эле муну баягы кубалап, же болбосо ушундай кылып кугуп турганыңыз жок. Ал бүгүнкү баягы окуялар, өтүп кеткен окуялар боюнча мыйзам алдында гана жооп бериш керек. А так биз кубалабайбыз. Президент болуп турат азыр бүгүнкү күндө. Эгерде азыр парламент премьер министрди бекитип берсе, ал официалдуу түрдө президент эле болуп турат. Бирок аны менен сүйлөшүп баягы эми моралдык укугу жок калды да. Эми келип президент болуп иштейм деген, эми кептин ачыгын айтып атам да, мен силерге ачык айтып атам.
арызын өз арызын жазып кетип калса, ошондо кеч кетип калган. Айтсаңыз, координациялык кеңеш боюнча дагы жаштар нааразы пикирин билдирип атат. Мен дагы бир жолу айттым силерге. Кайталап коёюн. Дагы бир жолу кайталап коёюн. Координациялык кеңеш деген бул деген сөз. Жапайчылык деп коёюнчу кыргызча. Жапайчылык. Азыр легитимдүү парламент турат. Парламентибиз турат. Президентибиз да турат. Премьер министрибиз да турат. Бирок өкө тең жок. Качып кетти. Парламентти чогултуп туруп, премьер министрди официалдуу түрдө мыйзамдаштырып алалы. Болду, андан кийин калганы бардыгы мыйзамдуу. Жаңы өкмөт куралса, мүчөсүнө кимдер кирет? Эгер да эл түртүп атса, депутаттар колдоп берсе болом. Башкаруу системасы каршылыгым жок. Кандай уланат? Башкаруу системасы бүгүн кандай кетип атса ошондой уланып кетет. Бул 2-3 айдын срокко мөөнөткөн. Эми мен депутаттарга айттым, дагы бир жолу суранам. Эгерде бүгүн түнү стабилдүүлүк орноп калсын, азыр десеңер келип бергиле. Келип бергиле чечим берип кабылданып берип. Мейли бирин дексиңби же башкасыңбы, бул жерде бөлүнбөйдү. Партияны уже бүгүнкү күндөн баштап унутат. Мына буган эмне үчүн дегенде бүтүндөй жалпы эл партияга каршы эмесиңер. Бир мандаттуу округдан шайланалы деп атат. Ар ким өзүнүн район депутатын жиберет деп атат. Мен муну 2013 жылдан бери айтып келатам. Какшап да айтып келатам, жакшылап да айтып келатам. Ал үчүн мына бир эмес 2 жолу камалып да чыктым. Мына билесиңер да. Ошон үчүн ушул системаны өзгөртөбүз. Система. Азыр алагалы эле премьерликти алган. Ар кайсы кызматтагыларды алып анан мен өз кишимди коеюн же болбосо мен бир туганымды коюп алайын дебейм. Мага андайдын кереги жок. Мен баарына тоюп бүткөмүн. Байлыгын да көрдүм. Люстрация маселеси көтөрүлүп атат. Колдойсузбу? Мен бул жерде адилеттүүлүктү орнотоюн деген менин калуу тилек максатым бар. Садыр мырза. Элге көрсөтөйүн. Мыйзам болсун. Бирөөнү куугунтук да, бирөөнү куугунтук да. Ал бар камал, же болбосо ушинтейин деген биздин ниетибиз жок. Мыйзам, жаңы мыйзам кабыл алабыз. Жаңы баш мыйзам кабыл алабыз. Система өзгөрөт. Эски. Өкмөттүн курамы эгерде азыр парламентте депутаттары шайлап берсе, биз ошону көрөбүз азыр. Кимдерди сунушташат курамына. Жаңы курамына да эми курам утулуп. Биринчи вице-лик, кимдерди сунуштайт? Мен бирок айтып атам, мына жаштар дагы бүт эл дагы талап кылып атат. Эскилер болбосун деп атат. Мен да колдойм. Эскилер болбой, жаңылар болсун деп атам. Биз мен деле талап кылам, сурайм, баарынан суранамын. Эскилерди бербегиле деп ушу депутаттар коалиция түзөн деп атат. Мен ага макулмун коалиция түзгөн. Координациялык кеңештеги партиялардын адамдары кызматтап ээлеп атат да, 5-чи каналга чоң казак, маданият министри болуп туруп, чоң казактын адамы отуруптур дагы, анан бир болгон адамы барып, КТРге баш директор деп отуруп алыптыр. Буга оюңуз кандай? Мен дагы бир жолу суранып кетем. Ошол басып алгандардан суранып кетем. Кеткиле. Эгерде башчысы качып кеткендер болсо, министрлик болобу, губернатор болобу же башка болобу, орун басарлары иштеп турсун. Системаны кулатпагыла, тийишпегиле. Бүгүнкү система иштеп турсун. Айтсаңыз мынакей 3 жолу революция болуп турат да, дагы эле ушул көрүнүш кайталанып калбаш үчүн аткаминерлер эмнеден сабак алыш керек, кандай болуш керек дегиле. Биринчиден аткаминерлер ушундан сабак алыш үчүн напсисин тийиш керек. Напсисин тийиш керек. Ыймандуу болуш керек, анан сабырдуураак болуш керек. Болду, башка эч нерсе эмес. Чыгышпадыбы абактан? Анын чыгышына сиздин пикириңиз кандай? Пикирим бир аз оңго карап алсаңыз. Эми аны негизи эң башында эле камабай эле мындай өзү келип турса болмок сотко. Баардыгы мыйзам чегинде чечсе болмок. Баягы сотко келбей атып эле эме болуп кетпеди. Эми чыкканы бул эл көтөрүлүп чыгып, анын дагы тарапташтары бар, аларды да сыйлашыбыз керек. Баргандан кийин, чыгарып алгандан кийин мен туура эле көрдүм чыкканды. Эми калган ишин өзү соттон бүтүрүп алыш керек. Соттон сот менен чечип алыш керек. Эгерде күнөөлүү күнөөлүү болсо сот соттойт, күнөөлүү эмес болсо актайт деген. Сиздин соттук ишиңиз эмне болот? Жолуктум, келип кетти, ушул жерде болчу, ушул жерде. Азыр депутаттар чогулуп атат да. Колдоп атабы? Колдоп атат.
Sizin sottuğu işiniz kanday oldu? Sadır Mırza, sizin sottuğu işiniz kanday oldu? Sottuğu işimde ben kamarım yok hazır, advokatım işte orada. Sadır Mırza, Orusça da bir... Синхронный перевод. Чей микрофон? Вот бурмандар сиздер. Иллюстрацияга. Иллюстрацияны колдойм деп макулдугун айтты. Иллюстрация кылыш керек деди. Вопросы. Biz başka jakta çoğul atabız, Dostluk Meymanxanasında yemeyiz degen. Hazır mınday boldu da. Bugün kündü qoğumuzda Qoğumuzda bardık cilde, tündü günü, tüştü günü karabay, bardık cilde, sandıkça bardık boyunca mesele ötü katı götürdü. O yüzden biz qoğumdun kalabalı orunda tüştü, sandıkça bardık, premier bizi götürdü. Yani başlayacakta Ege'de kaç bir deputatlar çoğulu atkan olsa, 10 deputat çoğulu, 20 deputat çoğulu veriyor. Bizde en başkası şu 61 deputat olsa, mizandı çeçim kavla alışımız gerekli oluyoruz. Ал депутаттарды сиздер мына низек жыйынга депутаттар өздөрү чогулуш керек эле да. Бизде спикер келип, спикер чакырып кетти. Чакырып бердиз. Ооба. Сиздер спикер менен жолу кылыштарбы? Ооба, спикер. А спикер эмне деп атат? Эмне деди? Кандай эмне? Жок, спикер өзү Çünkü o şu meseleyi çeşitli. Özü kanka mı? Yani sadece yapar koyunca meseleye kanday fikir verir mi? Özü kanka mı? Koordinatsiyalık kengeş boyunca sülöşüngler var mı? Madımarım jetekteb jatkan. Madımarım koordinatsiyalık kengeş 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 Ошол бүгүнкү күндө мыйзамды өкмөттүн башчысына шайлап бериңиз де. Ошондо Кыргызстаныбыз мыйзамга кайтат. Андан кийин өкмөт башчы мыйзамды шайланган өкмөт башчы конституциянын негизинде, мыйзамдардын негизинде өз ишин алып барабыз. Азыркы тапта сиздин партияга, сиз тарапта кайсы партиялар турушат? Жок, бул жерде партияларда сөз жок, депутаттар жок. Кеңешке бир нече партия киришти да, сиз тарапта ушул. Жок, бул жерде канча? Дагы бир жолу айтып коёюн. Бул жерде биз партиялар менен сөз жок. Кыргызстанда 200 партия бар. Биз 61 гана жогорку кеңеш депутат топтошубуз керек. Үнсү. Агай, спикер кайсы жакта экенин билесиз бе? Спикер ушул жерде эле болчу. Ошол чакырганда биз табалган келет келет болуш керек келет болуш керек ал ушул жерде болгон келип кетти сиздер ушул жерден жолуктуңуздар бул Садыр Жапаровду талапкер катары өкмөт башчысы айтты сунуштан жаткан кимдер кайсы партиялар депутаттар өзү сунуш айтты жок анда депутаттар өздөрү сунуш айтышат негизинен бул коомдук талап бүгүнкү коомдук талап коомдук талап коомдук талапты аткарууга биз милдеттүүбүз Ал эми аны мыйзамдаштыруу депутаттардын колунан келет. Учурда Садыр Жапаров кайсыл жакта? Бул жерде. Ушул жерде. Мен Достук Меймангатасында. Каршыларга чыгып, байким суроолорго жооп берем. Аны мен билбейм. Да, эки суроо бергиле болду, кулайга урматтуу жана сиздер. Болду.